Алай районуна караштуу Сарымыгал айылындагы кече жакын эле көчүп келген Памирден келген кыргыз туугандардын балдары ушундай бош убактысын көбүнчө ушундай футбол ойноп, топ тээп убактыларын өткөзөт экен. Аны эмесе кетти. Биз балдар менен чогуу футбол ойнойбуз. Биринчи класс спортко таң калгандар боз балдар Афганистандан Алайга келгенде. 2019 жылдын декабрь айында Памирден 11 үй бүлө Алай районуна караштуу Сарымогул айылына көчүп келген. Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы алардан кабар алды. 3 жыл мурун Памирден Кыргызстанга келип билим алып жаткан 15 жаштагы Забиала Оганбек уулу памирлик туугандарынын балдарын футбол менен машыктырып жатат. Забиала буга чейин Нарындагы памирлик кыргыздар менен жашаган. Ата-энеси Сарымогулго көчүп келгендиктен Нарындан ата-энесинин жанына келген. Ал Нарында жүргөндө футболду жакшы ойноп, мектептин курама командасына кошулганын айтат. Сарымогулдогу памирликтердин жаштары да, чоңдору да күрөш, футбол, кол күрөш оюндарын ойноп турушат. Айылда жума сайын аламан улак өткөрүлөт. Аламан улакка шыктуулары жергиликтүүлөрдүн жардамы менен ат минип, улак чапкандары да бар. Алар Памирде байлар аш той же үйлөнүү той өткөрсө гана ат оюндарын өткөрүп, чоң той беришерин айтышты. Алар алгач келгенде жума сайын ат оюндары, футбол, волейбол уюштурулуп турганын көрүп таң калышкан. Маалымат булагы Турмуш Кейчи. Атым Оганбек уулу Забиала. 2004 жыл колом. Бир Кыргызстанга келгениме өзүмө 3 жыл болду. Өзүмдүн арымдан окуганмын. Анан биякка деген бул кишилер жаңтан келди. Анан биякта үй бүлөмдөр болчу. Ошого байланыштуу биякка келдим. Анан өзүмдүн арымда деле футбол ойногом да. Футбол нарында өзүнчө командабыз бар болчу да, ошолор менен ойночумун. Анан биякка келгени эле деле жакшы, биякта андай айылда канча шарт деле жок кичине дегендей. Анан өзүм 6-нчы класстан могул бияктын балдары менен эле коштуп окуйм да 6-нчы класста. Эми жакшы ооба, биякта көнүп деле калдым, жакшы ооба. Окуйм ооба, азыр 6-нчы классмын да биякта. Могул мектепте эле кошулуп окуйм. А бул кишилер болсо өзүнчө окуйтар да, биринчи класстан элечи, башталгыч. Биякта калып эми кыдан жүрсөм биякта үйлөнөт дегендей окудум азыр. Анан окууларымды деле бүтүрсөм, анан өзүм негизинен спорт жагына көп кызыгам да. Анан футболду жакшы көрөм спорттордун арасынан деле. Анан өзүм футбол менен арында машыккам, анан бирок азыр могу айылга келгели бери андан калып калдым. Мурун арында командам болчу, айттым башында эле. Команда бар болчу, ошолор менен агайыбыз өзүнчө болчу тренер. Ошо киши машыктырчу. Азыр гол болду, не болду? Азыр гол болмады. Булар айтат гол болду. Неге? Сиз гол болгонун көрдүңүзбү? Көрдүм, гол болду. Мен да көрдүм. Гол болду. Гол болду. Гол болду. Гол болду. Гол болду. Гол болду. Я биз тамаша кылып эле ушундай бирер. Ошо амбар ашакка көздү гол тосуп беребиз. Бирер. Анан тамаша кылып эле мындай жүгүрүп балдар менен кошулуп ойнойбуз. Мен 40 жаштан. Ушундай тамашалап эле турабыз. Менин атым Жеңиш. Ушул айылда жашайм, Сарымогул айылында. Келген туугандарыбыз жакшы көнүшүп калды. Жакшы күнүгө келип кабар алып турабыз, ушул жерде ойнойбуз чогуу. Ошол
Залга келип турат. Залга тойнойбуз чогуу. Улактарга барып апарып турабыз. Бирден көчүп келген кыргыз туугандарыбыз бош убактысын текке кетирбей футбол жана ошондой эле кол күрөш, алыш күрөштөрүн дагы ойноп турушат. Аны эмесе мен бул жактагы бир балбан менен көз сынашып көрөйүн. Жакшы эле күчтүү эмесин. Колдор түз коюңуз. Кара күч болсо керек. Даярсыңарбы? Кетти. Балбаныңыз күчтүү экен. Эс тактаны кармамаңыз. Оң кол менен күрөшү башталды. Биздин судьяларыбыз эки колду теңештирүүдө. Даярсыңарбы? Кетти. 27 жаштагы балбан менен 20 жаштагы балбан күч сынашат. Эгерде кол кыймылдап кете турган болсо, жылып кете турган болсо, анда оюн токтойт. Ошон үчүн колду жылдырбай туруңуздар. Жылдырбагыла. Жылдырба. Тирешүү өтө күч болуп атат. Жылдырба. Жылдырба. А, тирешүү жакшы. 27 жаштагы балбаныбыз да аракетин баштады. Ай, оду. Оду. 27 жаштагы балбан жеңишке жетти. Финалга чыккан 20 жаштагы балбан утулуп калды. Батырай амирин. Баштан. Дали жерге тийсин дали. Кел, кел, кел досум. Бул күрөш башынан башталат. Анткени бирөөнүн желкеси тийип, экөөнүн желкеси бирденеге тийип калды. Негизги күрөштүн күрөштө эки желке тийиш керек. Мындай басып түшүнүп. Эки далини тигиз керек. Эки мына желкесин тигизесиң. Кана, кетти. Пасанда кана. Курат кетет экенсиң. Курат калмады кандай. Жагаптанган эле күрөш. Балдан да эскек туман болгондай. Мына бул эки балбан жигит Памирден келген биздин бир тууган ага инилерибиз азыр күрөшүүгө кыргыз күрөшүнөн бул балбаныбыз 20 жаштагы балбан жеңишке жетти. Ал эми 27 жаштагы балбаныбыз эки жолу күрөшүп жеңилип калды. Анда эмесе биз жеңишти бул балага беребиз. Thank you.